Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондуна ар кандай муктаж болгон жарандар кайрылат. Албетте, фонд ар бирине колдоо көрсөтүп, кайгы муңун коомчулукка жеткирүүнүн үстүндө иштеп келет. Урматтуу байке, эжелер, менин ичим бир жумада чоң болуп шишип кетет. Уктай албайм, дем жетпей кысылам, аябай кыйналып кеттим. Мага 5-10 сом болсо дагы жардам берип коюңуздар. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Менин атым Айтолкун, кызым Гүлшан. 2,5 жыл мурда Аллах бизге ушундай чоң сыноо берди. Бул жактагы кардиологдор жүрөк патологиясы, рестриктивдүү кардиомиопатия диагнозун койгон. Бул Кыргызстан боюнча бир эле менин кызым ооруйт. Кайсыл жактарга гана барбадык: молдого бардык, табыптарга бардык, Москва шаарына бардык, эч кимисине жакшы жыйынтык дагы укпадык. Турцияга бир ай мурда алып бардык. Диагностика кылгандан кийин бизге жакшы жакшы сөз айтты. Кызым ооругандан бери мен жакшы сөз угуп элек болчумун. Бир жолубузду да айыктырып беребиз деп айтышты. Бала менен эч качан Аллахым сынабасын, ашкан нерсеңиздер жок болсун, үйүңүздөр жок болсун же балдарыңыздар оорубасын. Кайрымдуу кыргыз элим, ушу кызымдын мээнетине кайдыгер карабай, 20-50 сомуңуздар болсо да салыңыздар. Кызым аябай күчтүү кыз. Балдарыбызды 9 ай көтөрсөк, бул кызым 9 литр сууду ичине көтөрүп жүрөт.